Ойлонуп көрөбүз куштардын ичинен. Билбейт экенмин, чоң кыз, кечиресиз. Эч эле жакындатып көрбөйсүзбү? Жок, негизи шашып аткам бир жака, анан кечиресиз, башка суроо берсеңиз болот. Жообун айтайынбы? Мгм. Укуңар келеби? Ооба. Төө куш. Төө куш, рахмат. Кайсы куштун дейсиңби? Ай. Аны биле албайт экенмин. Жообун уккуңуз келеби? Уккум келет, албетте. Төө куштун. Төө куштун. Билбейт экенмин, эже, рахмат. Кайсы куш, сиздерде да куш? Да, куш. Кайсы куштун мээсинен дагы көзү чоңураак? Страус. Төө куш. Азаматсыз, биздин өзбекстандык туугандарыбыз жооп берди, рахмат. Сау болуң. Көзү, страус. Төө куш, э? Ооба. Чоң рахмат. Төө куш да. Азаматсыз. Билбейм. Эч эле, балким, чоң чоң куштардан элестетебиз. Страустуку болушу мүмкүнбү, төө куш? Страус. Болушу мүмкүнбү? Мүмкүн. Мүмкүн, э, ооба, төө куш. Рахмат. Кайсы куштун өзүнүн мээсинен дагы көзү чоңураак? Кайсы куш болушу мүмкүн? Окшоштуруп көрөбүз, жакындатып көрөбүз. Билбейт экен. Анда жообу кызыктуубу? Айтайынбы? Төө куштун. Туура эле, жарашабы? Кайсы куштун өзүнүн мээсинен дагы көзү чоңураак? Үкүнүкү болсо керек. Жок, аныкы кичинекей эле анчалык. Чоңураак куштарды элестетип көрөбүз, чоң, чоңураак. Төө кушпу? Туптуура, туптуура таптыңыз, төө куш. Рахмат, байке. Куш. Ну, птица. Правильно? Өзүнүн мээсинен дагы көзү чоңураак. Ну, или даже не знаю. Балким, жакындатып көргүлө, чоң чоң куштар алар, алар кичинекей эмес. Не, честно, не знаю. Страус дегенди билебизби? Да? Төө куш ошол. Кайсы куштун өзүнүн мээсинен дагы көзү чоңураак? Кайсысы куштун? Дятел, балким. Ойлонуп көрөбүз жакшылап. Тоңкулдак. Жакшылап ойлонуп көрөбүз, ал чоңураак куштар да. Куштун көзү мээсинен да чоң, э? Өзүнүн мээсинен дагы көзү чоңураак да. Мен силерге жакындатып берейин, алар кичинекей кичинекей эле, мындай эле куштар эмес, алар чоң чоң куштар да. Анан ошон үчүн анан көздөрү да чоң да. Страус. Туптуура, төө куш, туптуура. Рахмат. Кайсы куштун өзүнүн дагы Өзүнүн мээсинен дагы көзү чоң. Билбейм точно. Кичине жакындатып берейин анда. Жакын варианттарын айтыңыз ондо. Чоң чоң куштар да. Чоң чоң куш, а вариант, б вариант дегендер жокпу? Жок, андай варианттар жок. Ондо билбейт экенмин. Анда жообун айта берейин. Айта бериңиз. Төө куш. Төө куш. Төө куштуку ушундай бекен, э? Срочно барып, бир жерден барып таап көрүп. Болду, окуп берейин. Кайсы куштун өзүнүн мээсинен дагы көзү чоңураак? Үкүнүнбү? Жок, ал кичирээк болуп калат, чоңураак куштар да булар. Чоңураак куштар болуп калат. Өзүнүн мээсинен дагы көзү чоң кайсы куш? Чоң чоң куштар. Анда бүркүтпү? Жок, бүркүттүкү кичинекей эле, өзүңүз билесиз, анчалык деле чоң эмес. Эми мен көп жерге барып, зоопаркты деле көп эле көрүп жүрөм, ушу көңүл бурбаптырмын да. Сиз айткандай. Ошо көңүл бурбаптырмын да, көп эле жерлерге барып мен көрүп жүрөм. Чоң чоң куштардан кайсыны билесиз? Төө куштарбы жана төө кушпу? Туптуура айттыңыз. Төө куш. Төө куш.